20 жылдықтың одан кейін Шепкен атындағы Жоғарғы театралдық оқу жайда қырғыз тілі қайыра жаңырып, көчмендердің маданияты бардық көркеміменен көрсетілуді. Былтыр Кыргызстаны бийлигинин, маданият министрлигинин, Россотрудничествонун колдоосу менен 22 таланттуу бала Россиядагы эң эски театралдык окуу жайлардын бирине тапшырган. Во-первых, здесь, конечно, нужно поблагодарить Россотрудничество, которое... Балдардын бул жакка келип окуп калышына эки өлкөнүн маданият министрликтери, Россотрудничествонун жана Кыргызстандын президентинин салымы чоң. Өлкө башчысынын стипендияларын алып окушат. Москва кымбат шаар, студенттерге чоң жардам болду. Учурдан пайдаланып Садыр Жапаровко ыраазычылыгыбызды билдирип кетебиз. Спасибо вашему президенту. Просто это действительно немножко переворачивает их жизнь. Но все-таки они по-другому будут существовать. И это очень важно, потому что Москва город замечательный, но трудный. И, так сказать, нелегко здесь жить. Дорогой, конечно. И поэтому эта помощь очень существенна. А ребята талантливые. Ушел курс, что хаулал, что чунбер. Алтазил, где-то десен болот. Улачих найтайн. Алтынбек Максутов, Алтынбек Асхарович, министр Болгондо. Келип, ушул жерден баягы старший Кознов да, мурдагы биздин агайыбыз болуп, үчөбүз чогулуп, ага чейин сүйлөшүп жүрдүк эле. Көптөн бери Кыргызстандан келбей калды. Менин бир кыялым бар эле ушул биздей болуп, 25 бала биздей болуп ушул жерден тарбия алып кетсе деген эле. Бүгүнкү күндө мектеп 50-дөн ашык улуттук студияларды чыгарды. КМШ үчүн улуттук кадрларды даярдаган окуу жайдын тарыхы 1809 жылдын 28 декабрына башталат. Александр I'нин жарлыгы менен балдар үйүнүн алдындагы театралдык мектеп Москва театралдык окуу жайына айландырылып, Россиянын императордук театрларынын курамына кирген. Кийинчерээк Москвадагы кечи театрынын курамына кошулган. 1938 жылы мектепке орустун көрүнүктүү актёру жана мугалими Михаил Семенович Шепкинден ысымы ыйгарылган. Анын түздөн-түз жардамы менен мектеп Неглиная көчөсүндөгү имаратка ээ болгон. Ал эми 1943 жылы окуу жайы институт макамын алган. Смотреть, какая архитектура вас окружает, понимаете? Интересоваться. Айлана чөйрөңөргө кызыккыла. Архитектура, сүрөт, музыкага маани берип, жан дүйнөңөрдү байыткыла. Роль жаратууда ар тараптуу билимиңер жардамын гана берет. Если вы ничего не знаете, на нет и ничего не вырастет. Почва должна быть очень разнообразна. Архитектура, живопись, понимаете, музыка, литература, театр, артисты, актеры хорошие, и плохие актеры должны быть. Театр кийим илгичтен башталат деп бул режиссер Константин Станиславский айткандай, кыргыз театр сахнасынан болочок жылдыздарынын көркөм жетекчиси Дмитрий Кознов'тун айтымында тарбиялануучулар актердук чебечиликти сахнада сүйлөгөндү гана эмес, реквизиттерди туура ташып жайгаштырууну, жарык берүүнү жана башка театр аркасындагы керектүү иштерди да үйрөнүшөт. Заставляем делать это профессионально, как в театре. Театрдын ичинде болгон бардык нерсени чеберчилик менен жасаганды үйрөтөбүз. Жада калса реквизиттерди кантип көтөрүп, кантип орнотушту, свет койгонду, үн менен иштегенди да үйрөтөбүз. Булар кийин иш ордуна барганда ар бир кызматкердин эмгегин баалаган, чогуу командада иштеген адис болуп даяр барышат. И тогда студент приходит в театр не нахлебником, а человеком, который участник процесса общего. И он знает, почем труд каждого. Свой костюм должен висеть на месте, и он должен висеть так, чтобы завтра можно было репетировать. Это, на это времени уходит иногда больше, чем на сам процесс, потому что это тоже творческий процесс. Бул чыгармачыл топко эне тил мугалимдери, котормочулар да жардамын берип келет. Институтта улуттук студиялар менен иштешүүнүн өзгөчөлүгү профессордук окутуучулар жамааты тарабынан тигил же бул элдин улуттук өзгөчөлүктөрүн терең изилденет. Дипломдук спектаклин студенттер өз эне тилинде гана ойношот. Жергесине кел толбошо жерде келген толос.
Бизге чейинкилер 20 жыл мурда бүтүрүп кеткен экен бул окуу жайдан. Бир 20 жылдык прогресс көрсөтүш керек да биз элибизге барыпчы. Кыргызстан ошондой жаңы нерсеге муктаж болуп калды да азырчы. Ошол эми бул жаңыланып чеги жок эмеспи эми чыгармачылыктынчы албетте. Бизде ушундай терең ишеним бар. Буйрса. Айтсаңыз. Сиздердин студияны биздин президент баш болуп, министрлик төш болуп, аябай колдоп, ушундай жашынакай стипендияңарды бөлүп берип дегендей, анан баары жетиштүрүү болуп атабы, курсаңар ач эмеспи дегендей. Өтө деле ачка болуп калган, мындай такыр эч нерсеге жетпей калган учур болгон жок, болгон жок. Жеткиликтүү эле болот. Анан мамлекетибизге, президентибизге, министрликке албетте ыраазычылык билдиребиз. Ошол бөлүп берген эме бизге бөлүп берген каражат үчүн. Жакшы, бирок бул нерсе абдан керек себеп дегенде, бул бизге реквизит алганга бул жактан өтө талап кылат. Биз жакшы нерселерди алып келип, жакшы нерселерди коёлу дейбиз, бирок кеп ошол реквизитке, декорацияга, каражатка такалып калат да. Мисалы үчүн өзүбүздүн ритуалдарды көрсөтүп атканда бизге бешик, самовар, балким боз үйдүн эмелери керек болот да, сандыктар. Бул үчүн албетте акча каражаты талап кылынат. Ошондуктан бул жага керек бизге. Жакшы, жакшы. Анан эми мунун дагы акыбети кайтат деп биз аябай терең ишенебиз да. Анткени баарыңыздар канча киши окуйсуздар? 21-22 киши окуйт экенсиздер, ошо баарыңыздар барып ушул биздин республиканын театралдык чөйрөсүнө сүңгүп кирип дегендей. Сиздерде жаш балдарды тарбиялап өстүрүп өзүңүздөрдүн баягы тажрыйбаңыздарды көрсөтөсүздөр да. Ата-энем актер, актриса эмес, айылдык эле баягы жайлоодо эле чабандын кызымын өзү мен. Айылда өскөм. Мен аябай айтам группташтарыма убакытты учурбай кармап, ушундай мугалимдердин энергиясынан, ушундай мугалимдерден билимди бардыгын өзүбүзгө алып калышыбыз керек экен да. Кудай буйруса бардык группташтарыма ийгилик каалайм. Кудай буйруса Кыргызстандын келечеги үчүн, Кыргызстан үчүн жакшы, мыкты инсан, мыкты актер эң биринчи, эң жакшы адам болуп анан кудай буйруса келечекте мыкты инсан, мыкты актер, актриса болобуз. Ушундай сиз эңсеген бир роль барбы? Ушул ролду жаратсам, мен ушуга татыктуумун деген. Азырынча мындай биринчи пландагы ролдорду өтөлө эле мындай кызыккан жокмун, себеп дегенде биз жаңыдан үйрөнүп келе жатабыз да. Бул школаны жаңы эмиден үйрөнүп, эмиден баягы партнер менен иштешти, анан как все по полочкам уже складывается, да, буйруса. Анан кийин баягы экинчи, үчүнчү курстарда буйруса ошол ойлор, пландар болуп, ошол ролдорду ойнойм деген бир суроолорго жооп табылып калат болуш керек деп ойлойм. Мектептин бүтүрүүчүлөрү 4 жылдык окуудан кийин драма театрынын жана кинонун артисти деген диплом алышат. Мен номер 1004 чалбач. Мен дагы эле. Чалбач мен номер. Эже номер не алып жүрөт, брат? Сүйлөбө чулан. Уа. Чалбачса керек да. Интересный вопрос. Опа. Эмес сага. Бузулган да? Кайдан менин телефонду сенде? Билбейм эже. Мурда алган турбайбы. Кандай билбейм? Мен алган эмесмин. Ким алды? Билбейм. Кандайча билбейм? Эже бирөө ойноп салып койсо, силер салып алыңыз. Эй, өзүңөр алган эже. Акырында. Чыгыш. Эже мен албасам. Чыгыш керек мен сага. Эже касиет алган эмес, мен менен жүргөн касиет. Ким алды? Мен салып койдум сумкасына. Учурда кыргыз студиясын бүтүргөндөрдүн көбү театрдын кинонун жылдыздары. 3 жылдан кийин Кыргызстандын искусствосун өнүктүрүүгө салымын кошууну эңсеген бул жигит кыздар алардын катарын толуктамакчы. Прощаю с вами до сентября. И повторяю, думайте, считайте. И приносите свои новые идеи. Договорились? Да. Хорошо. Пока. Мирбек Молдакунов, Аскар Улан Улу, Алатау 24, Москва шаары. Улутун ким? Кыргыз! Улан эл! Мана!